Assalomu alaykum hurmatli Tezxabar kanalining ko'rmandari, salomatsizlarmi? Bugun biz sizlarga Bishkek shahrining tog' o'rtasidan sotila turgan 2 bo'lmali batirni ko'rsatmoqchimiz. Sotila turgan kezakdagi batir Bishkekdagi Elibayev ko'chasida joylashgan. Taqtab aytganda, Sovetskiy jana Lev Tolstoy prospektlarining kesilishine yaqin yerda turadi. Bu prospekt Sovetskiy prospekti. Ildiydan jogoru chiqib kele jatqanda Lev Tolstoydogu mosttan ötüp ele sizler lüstra jana but kiyimderdi satkan jerden solgo burulup Elibayev köçesine ötsöngüzdür bolot. Biraz jogoraqa chiqip barsaңыздар jogorku svetofordo Vefa Center bar. Aga jetpey lüstra satkan jerden sol tarapka burulup ikinci liniyaga ötsöңüzdür bolot. Алыстабай туруңуздар. Эми болсо Батир жайгашкан домдун короосуна келип калдык. Мына ушул Элибаев көчөсүндөгү 1Б дарегинде жайгашкан көп кабаттуу үй. Ушул үйдүн оңдон эсептегенде, биринчи солдон эсептегенде 3-чү подъездин 3-чү кабатында жайгашкан Батирди сиздерге көрсөтөбүз. Андыктан назар салып эч жакка алыстабай туруңуздар. Үйдүн алдында уна коюуга орундуктар бар. Ал эми жанында балдар ойноочу аянтчалардагы уюштурулган. Подъезд тим эле жалтырайт, таптаза экен. Биз 3-чү кабатка чыгып келдик. 3-чү кабатка чыкканда эле сол тараптагы төрдөгү батир экен. Брон эшик коюлуптур. Бул батирдин ээси чыгып мени күтүп алды. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Жакшы. Батирдин ремонтун катырыпсызбы? Тим эле жылтырайт го. Хайтек ремонт болуптур. Заманбап ремонт болуптур. Айтыңызчы, качан ремонт кылдырдыңыз бул батирди? 3 ай болду болгону. 3 ай болду, э? Охо, жылтырайт го. Сонун ремонт болуптур. Яркий светтерди тандап алыптырсыз. Эшиктерди дагы сонун эшиктерди тандап алыптырсыз. Мына бул дубалга жабыштырылган гүл кагаздардагы өтө серьёзный хай-тек вариант экен. Киргенде сол тарапты бурулуп карасаңыздар, ортого мындай күзгү коюлган. Коридор негизи Г-образный формада жайгашкан. Сол тарапта 2 бөлмө, жашоочу бөлмөлөр, ал эми оң тараптагы бөлмөлөр, бирөөсү кухня, бирөөсү санузел. Негизи сиздин батириңиз жайгашкан көп кабаттуу үй бул 104-серияда, э? Ооба. 104-сериядагы союздун госстандарты менен салынган үйдөгү батирди көрсөтүүнү баштайбыз. Бисмилла. Даярсызбы? Даярбыз. Айтыңызчы, эмнеге сатып атасыз? Баары жогу жапжакшы экен да, мазза кылып жашай бербейт белеңиз. Кичине акча керек болуп калды ошого. Акча керек болуп калды, ошон үчүн сатып атасыз. Эгерде сиздер кирип эле оң тарапка бурулуп карасаңыздар, бул жерде мына күзгүсү бар, атайын эмерек коюлуптур. Кийимдерди дагы ушул жерге илип коюп, анан үстүнө баш кийимдерди коюп, астына болсо бут кийимдерди коюп, кыскасы жумушка кете берсеңиздер же келе берсеңиздер болот. Биринчи бөлмөнү көрсөтөлү. Биринчиси санузел. Санузел полдон баштап потолокко чейин муз түстүү кафелдер менен жасалыптыр. Көрүп турасыздар, ванна бар, жуунуучу каражаттар коюлган, раковина күзгүсү менен сушилка, унитаз баары коюлуптур. Ал эми потолок болсо пластик каражаттарынан жасалып, плафон, лампалар коюлуптур. Бул санузел болду. Тёплый пол койгон эмес болсоңуз керек, э? Негизи отопление иштейт да. Отопление иштеген жерде тёплый пол кылуунун кереги жок. Эми төргө кирели. Бул жакта кухня бар. Кухняны дагы көрүп коелу. Эшиктериңиздин ручкасы тим эле гладкий го, а? Миллети. Мынакей. Биз ашканага кирип келдик. Ашканага сары түс аралашкан гүл кагаздар жабыштырылыптыр. Тим эле сонун, баары жагымдуу болуп турат. Негизи бул жерде отопление жакшы иштейт, э? Өтө ысык бул 104-сериялар. Ваня болуп кетет деңиз. Ваня болуп кетет, май качан жүрөсүз. Май качан жүрөсүз кышында. Бала чака дагы жыргап жашайт. Отопление кухняга дагы киргизилиптир. Бурчка чай ичүүгө 4 адамдык атайын стол орноштурулган. Менимче дубалдагы обойлоруңуз бүт моюшуу экен, э? Болгондо дагы супер моюшуу экен, жылтырап турат. Терезелер пластик терезелерге алмаштырылган. 3 положенияда ачылат экен. Көрүп турасыздар. Форточкасы да бар. Сыртына темир, сыртына темир эмес, сетка эмне деп коёт го? Маскидный сетка. Маскидный сетканы коюптур.
Ал эми патологту караңыздар, кадимки люстра оң тарабына бурулуп карай турган болсоңуздар, сплошной эмерек коюлган. Г-образный формада коюлган. Бул эмерек ушул жерге өлчөнүп, ченелип, заказ берилип жасалган. Астында болсо, көрүп турасыздар, текчелери бар. Мойка уюштурулган, газоэлектропечкадагы орнотулуп коюлуптур. Вытяжка бар экен, а? Баарын ушул жерге батыргансыз. Халатымдыкты дагы өзүнүн ордуна коюп турсуз. Баары жарашыктуу, тыккан, көңүлдөгүдөй болуптур. Сиздер кухняны жана санузелди көрдүңүздөр. Эми кызыктын баары мынау жакта. Сырттан киргенде эле солго бурулуп кире турган болсоңуздар, биринчи эшиктен киргенде бул жакта менимче кичинекей бөлмө болсо керек, э? Спальня. Бул спальня. Бул бөлмө дагы чакан, сонун жасалып турго. Отопление бар экен. Терезеси пластик. Потолокко көрүп турасыздар, люстра илинген. Молочный светтеги гүл кагаздар менен жасалыптыр. Ал эми пол болсо бардык бөлмөлөрдүкү окшош. Ачык түстөгү ламинат менен жасалган. Киргенде оң тарапка чоң эмерек коюптурсуз, э? Бул эмерек ушул жерде калабы эми? Ушунун ичинде калат. Ушул жерде калат. Сиз айткан акчанын ичинде калат да. Мен кирип бул эмеректи дагы сиздерге детально көрсөтүп коеюн. Мына ушул эмерек дагы бул агабыз айтып жаткан акча каражатынын ичинде калат, анткени ушул жерге атайын өлчөнүп буйрутма берилип жасатылган. Бул бөлмөгө телевизор орнотсо болот. Дубалга атайын антенна жана интернет электроточкалар коюлуптур. Телевизордун орду дап даяр боюнча турат. Телевизорду коюп аласыздар керек келечекте. Эми биз сиздерге кийинки бөлмөнү көрсөтөлү. Акыркы чоң бөлмө. Конокторду бардыгын ушул жака киргизесиздер. Бул кадимки зал. Залга дагы телевизор орнотсо болот. Интернет, электроточка ушул жерге киргизилген. Охо, сонун, сонун. Караңыздар. Батир мына ушундай ремонт болуш керек. Өтө серьёзный. Ашыкча эч нерсеси жок. Охо, мынакей. Кыргызстандын природасы, Ала тоосу, боз үйлөр. Мына ушундай чоң сүрөт Батирдин ички көркүн көркүнө чыгарыптыр. Люстра болсо чоң люстра коюлган. Бул бөлмөнүн дагы полу кадимки ачык түстөгү ламинат, килемдер салыныптыр. Бул бөлмөнүн залдын туурасы 3,5 метр, ал эми узундугу 6,5 метр чыгат экен. Балкону да бар. Мен сиздерге балконду дагы чыгып көрсөтүп коеюн. Балконду да ремонт кылыптырсыз да? Толук. Мына пластик эшик терезелерди да бүт өзүңүз алмаштырдыңызбы? Баарынан башынан аяга чейин өзүбүз ремонт кылдык. Баштан аяк нөлдөн баштап ремонт кылдырыптыр. Болгондо дагы капитальный ремонт болуптур. Балкондун дагы полу алмаштырылган. Жылууладыңызбы? Жылууланган. Жылууладыңыз да дубалды дагы. Сыртына москитный сетка коюлган экен, алып коюптур убактынча. Мен бул үйдүн аркасындагы балдар ойноочу аянтты дагы көрсөтүп коеюн. Ушул жерге дагы балдарыңыздар чыгып буйурса ойноп көңүл ачып убакыт өткөрүп турат. Балконго эки тарабына тең мына мындай сплошной эмерек жасалыптыр. Буюмтайымдар, кийим кечелер, ашыкча идиш аяктар ушул жакка кирип кетет жана жайгашат. Төшөктөрдү дагы ушул жакка жыйынтыктырып койсо болот экен. Батирдин ремонтун катырыпсыз. Тим эле сөз жок. Канча дейсиз эми Батирде? Асынын 44 деп атабыз, анан сүйлөшөбүз. 44 миң доллар деп атасыз. Сүйлөшөбүз. Документтери кандай? Документтерин баары толук. Бардыгы толук. Жакын жерде мектеп барбы? Мектеп бар, жолдун ар жак беттен 69-чу мектеп, кыргыз мектеп. Бала бакчачы? Бала бакча түйүштө бар. Маршрутчу? Маршрут. Бул жер центр деп саналат, бардык жерге барса болот. Троллейбустан баштап таксиге чейин автобус маршруткалар тим эле тизилет. Пробка. Катар өтөт. 0702-28-87-35 деген телефон номерлерге чалып байланышасыздар. Эгерде жакса сүйлөшүп көрөсүздөр. WhatsApp жок, андыктан Россияда болосуздарбы, Кореяда болосуздарбы, Турцияда болосуздарбы же Европада болосуздарбы, бул батирге кызыксаңыздар WhatsApp'ын издебей түз эле чалыңыздар. Андыктан телефону дагы түнү күнү иштейт. Жооп берүүгө эгерде сиздерге жагып калса, акчасын эсептесеңиздер, сатууга даяр. Сиздер бул чыгарылышта урматтуу Тескабар каналынын көрүүчүлөрү, Бишкек шаарындагы
Элебаев көчөсүнөн тактап айтканда Вефа центрге жакын жерден сатыла турган заманбап батирди көрдүңүздөр. Көрүшкөнчө аман туруңуздар дейли, биз кайта турган убакыт келип калды. Батирге мынаундай домофондор дагы коюлуптур, баары заманбап көңүлдөгүдөй. Мына ушул батир сиздерге насип кылсын, ар бир үй бүлөдө мына ушундай батир болсун. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.